Ноокат районунун Эшполот Абдырамов атындагы №54 кесиптик лицейи 2020-2021 окуу жылына абитуриенттерди кабыл алууну жарыялайт. 9-класстын базасында айыл чарба өндүрүүнүн устаты, фермер, А, Б, Г категориядагы тракторист, машинист айдоочу, С категориясындагы автоунаа айдоочу, жаныбарларды коргоо боюнча оператор, окуу мөөнөтү 3 жыл. Ал эми 11-класстын базасында электр жана газ менен ширетүүчү, С категориясындагы автоунаа айдоочу адистигине кабыл алат, окуу мөөнөтү 10 ай. Ошондой эле лицейде кыска мөөнөттөгү Б жана С категориясындагы автоунаа айдоочу, электр менен ширетүүчү, тигүүчү, электр жабдыктарын оңдоо жана тейлөө боюнча электромонтеру, жаныбарларды ветеринардык жактан коргоо боюнча оператору багытында курстар ачылган. Мындан сырткары, 9-класстын базасындагы окуучулар жалпы орто билимге ээ болуу менен бирге 11-классты бүткөндүгү тууралуу аттестат жана дипломго ээ болушат. Лицейдин базасында татыктуу адистерди даярдоо максатында заман талабына шайкаш компьютерлер, жаңы үлгүдөгү техникалык жабдыктар менен камтылган. Окуу жайдын студенттери сапаттуу билим алуусу үчүн бардык шарттар түзүлгөн. 90дон ашык студенттер үчүн орун алган студенттик ашкана, бардык шарттар менен камсыздалган 90го жакын орундуу студенттик жатакана, 10 миңден ашуун китеп менен жабдылган китепкана, студенттердин ден соолугун камсыз кылуу максатында атайын медициналык дарыгер дайындалган. Окуу жайдын студенттери өз чыгармачылыктарын өркүндөтүү максатында атайын ийримдер жана спорттук секциялар иштейт. Мындан сырткары, студенттер окуудагы жетишүүсүнө жараша стипендия алышат. Арыздар жана документтер 2020-жылдын 1-июлунан 25-августуна чейин кабыл алынат. Биздин дарек: Ноокат району, Кыргыз Ата айыл аймагы, Көтөрмө айылы. Телефондор: 0772 60 93 96, 0777 25 00 25. №54 кесиптик лицейи: ынануу менен кесип тандоо, ийгиликтүү келечек.